Barыңыздарга белгилүү болгондой эле, азыр бүт соцсеттерде, жаңылыктарда тарап аткан депутат Айымдын элдерге жанагы законду өзүнүн законун сунуш кылды. Элдин бардыгы ушунун тегерегинде ызы-чуу болуп атат. Мусулман катары биз да өзүбүздүн пикирибизди айтуубуз милдеттүү. Депутат Айым сакал койгондорго жана бетин жапкандарга айыппул салууну сунуштады. Биринчиден депутат Айымга биз үнүбүз мүмкүн жетпесе дагы кайрылуу да. Депутаттарды ким шайлайт? Эл шайлайт. Эл эмнеге шайлайт аны? Жашоону жеңилдетпесин. Биздин оюбузду парламенттен айт дейт. Сен биздин адамсың. Биз сени мынча миң шайлоочу, сени ошол жерге жөнөттүк. Биздин атыбыздан сүйлөп, биздин укугубузду коргоп, биздин сөзүбүздү ошо жеткизип бер. Биз карапайым эл ал жерден үнүбүздү жеткире албайбыз. Сен депутат ошол жерге барып биздин көйгөйлөрдү айт деп жөнөткөнбүз. Мен саясат канча кызыкпаган адам катары, ал Айым жеке жанагы бир мандаттуу округтан шайланып барганбы, же фракция менен барып шайланган мен билбеймин. Ошол эгер бир мандаттуу округтан шайланып барган болсо, бул аялдын фамилиясын жакшы жаттап алсын. Дагы шайлоо келет. Биз дайым эле депутаттарды шайлайбыз, эртең кайра келет элдин астына. Ошондо бере турган суроолоруңарды даярдап койгула. Кайсыл округтан барган болсо. Биз мусулманбыз, кыргыздар. Биз мусулман болуп келгенбиз, иншалла мусулман болуп кыяматка чейин кетебиз. Бизди бир аз гана бир канча жыл гана бизди динибизден, иманыбыздан алсыздатканга аракет кылды, соолудук, бүкүрөйдүк, бирок жок болгон жокпуз. Биздин аалымдарыбыз жер төрөдө болсо дагы динибизди жеткизип, бизге исламдын уучун улап бизге алып келип берди. Биздин исламды эч ким жок кыла алган эмес, жок кыла албайт дагы. Биз мусулмандар кайсы мамлекетте жашасак, ошол жердин законуна баш ийип жашап келебиз. Биз демократиялык мамлекеттебизби? Демократиялык мамлекеттеги бардык талаптарына баш ийип жашап келатабыз. Президентибиз мусулмандарга кайрылып ушул суроо берилгенде эмне деди? Биз демократиялык мамлекетте жашайбыз. Ар бир мусулман, ар бир адам кандай дин тутунса, кандай кийинсе, кандай жүрүүгө өзү укуктуу деди. Эгерде мамлекетке коркунуч, мамлекетке бир зыян алып келбесе эле, биз мамлекет аны не кылбайбыз? Четке какпайбыз. Мусулмандардын сакал койгону кимге оорчулук келип атат? Же болбосо бир мусулман аялдын бетин жапканы кимге оорчулук келип атат? Биздин коомчулукта канча аял бетин жаап жүрөт? Эшке чыгып карагызсызчы ошо депутат Айым. Канча адам бетин жаап жүрөт? 1%ке да жетпейт. 0,1 бир нерсе. Кайсыл жагыңан коркунучтуу болуп атат сага ошо бети жапкан? Канча мусулман сакал коюп жүрөт? Канча процент? Бирок ал сакал койгон сени эмне күнөө? Сенде эмне проблема сага? Бирөө чачын коюп жүрөт, биз сакалын коюп жүрөбүз. Эмне? Бирөө колтугунун жүнүн кыскартпай жүрөт, биз сакал коюп жүрөбүз. Сага эмне оорчулук келип атат? Мусулман, биз мусулмандын өзүбүздүн динибизди кармаганга укугубуз бар. Мусулманчылыкта талап кылынган нерселерди аткарганга укугубуз бар деп биздин конституцияда биздин укугубуз корголгон. Сакал коюу биздин амал, сүннөт. Бирөө бизди тыйганга акысы жок. Ошол эле мезгилде башкача кийинип, башкача жүргөндөр жөнүндө эмнеге ойлонбойт ошол депутат Айым? Эмне себептен 40тан өткөн аялдар элечек кийсин, биздин энелерибиз 40тан өткөндөн кийин элечек кийбеген аялдарыбызга штраф салайлы деп көтөрбөйт?
Эмнеге себептен биздин 60ка ашып калган эркектер арак ичип, каада сөзүн сүйлөй албай, элге насаат айта албай, дуа бере албай калды. Дуа бере албаган аксакалдарга штраф берели деп айтпайт. Өзү чачы кыркылуу. Кыргыз качан чачын кырча эле? Кыргызда зина кылгандардын чачын кырккан. Анан атка тескери мингизип айдаган. Бирөөнүн чачы кыркылган болсо, бул зина кылып туруп деп билген кыргыз. Качан кыргыз чачын кыркты эле? Тем более 40-60ка чыгып калганда. Качан кыргыздын аялы жылаң баш жүрдү эле? Карабайбы биздин мурдагы аялдардын кийимдери кандай болгон? 65 жылда ушу орустун тарбиясын көргөндөр орус болуп кеттикпи? Биз 1000 деген, 100 миң деген жылдардын тарыхы бар кыргыз, өзүңүн тарыхын карабайсың да. Эми ар бир адам өзүнө өзү суроо берсин. Эмне закон көтөрүп атам, анан кандай жооп берем деп. Эми ошол жараша өзүнүн соогун, күнөөсүн алат. Эми биз мусулмандар эч кандай законго каршы иш кылган жокпуз. Биздин укугубузга тийишпеген. Биз дагы силердин мини-юбка кийгениңерди айткан жокпуз. Бизде ушундай бир маселе бар. Конституцияда туура бирөөнү сен эмне мини-юбка кийесиң деп айтканга укугубуз жок. Конституцияда. Biz musulmanlarga aytады, musulmansың, musulman болсоң, көнөөңү узартып кой. Жолуңду салын. Анан десең, болуптур, өзүң бил. Сен мажбурлабайт эч ким. Эми шариятыбыздагы өкүмүнө келечи, сакалдын өкүмү сүннөт. Сүннөттү аткарууга ар бир адамдын өзүнүн укугу бар. Укугубуздан пайдаланып сакал коюп атабыз. Биздин сакал койгонубуз динибизде бар нерсе, аны закон менен тыюуга мүмкүн эмес. Сен кошунадагы кээ бир закондорду карап туруп эле анан ошондон улам ээрчиме болгондугуң, демек сен башка бир жактын ырын-ырдагың келип атат. Биз Кыргызстан, Орто Азияда өзүнчө бир ушундай аралчабыз, адамдарга демократия, адамдарга ислам кандай экенин үйрөтүүгө жетишип калган элбиз биз. Шариятыбызда сакал коюу сүннөт. Сакал коюу сүннөт, аны бирөө мажбурлап алганга акысы жок. Бул биздин конституциялык укугубуз. Бет жапканга келсе, Ханафи мазхабта бетти жабуу мустахаб. Важип эмес. Китептерибизде, кээ бир китептерде келип важип деп айтылгандар жаш кыздарга айтылган. Жаш кыз өтө сулуу болсо, эгер ошонун жүзү адамдарга фитне алып келе турган болсо, ошол бетин жапсын деген. Ал фитне кандай? Кандай фитне? Ошо фитнени да туура түшүнүш керек. Кээ бир адамдар шарият илимин сүйлөп атканда, карайган эле бир нерсени окуп алып эле айтпастан, Ханафи мазхабтын негизин түшүнүп, усулун негизин түшүнүп туруп анан айтышы керек. Бизде mu'tamad matınlarda ayaldardın avratı bütünesi anın kolu, beti avrat emez deydi. Japkanга mildetü emez. Eğer de bürö takvalığından betin japkan bolsa, al özü bilsin. Al özü bilsin. Mustahab. Al emi vacip deş anda bolbay kalat. Anda başka büröler betin jappay жүрсө günökör bolat degen söz. Al vacip degen ibaralar başka gebir kitaplarda, mutaahhir kitaplarda. Bahru Rayiq'ta olsunca başka Haşiyet İbn Abidin'e gi mutaahhir alımlara gelgeni, murdağı alımlar ne vacip degen hiç kim yok. Eğer de biri vacip dep tağınıp atkan bolsa, makul uyunda oturup tağıp olsun. Her kim özünün akısı var. Eşke çıkkanda maşinede жүрсүн, biröөгө ziyan bermesin. Emi janağı fitna degen nerse emne? Betti jabуу fitna bolgon bolso, jana kızdın betti açuusu fitna bolo turgan bolso, oşol adam, oşol kız betin japsın degen masele. Başka erkekler bardı oşolga, onu betin açıp alıptır dep, taң kalıp ança munçası gusul bolso, betin görüp. Oşol mezgilde adamlarga ziyan berbegin bunun betin jabaylı bu erkeklerden mesin aylandıra turgan boldu dese, oşonda fitne bolat. A bizde az göçöde kanday? Жоолук салма жүргөндө толтурага. Жоолук эме башкасын ачып жүргөндөр канча. Ал бирөө жоолук шанды карап алып усул боло турган заман эмес азыр. Демек,
Mustahab. Bирок kaalasa salsın, japsın, kaala ошого şart түзүп берсин. Ошо эркектер, биздин шариятыбызда mustahab. Эми маселебизге келе турган болсок, эми биздин көптөгөн депутаттарыбыз машалла колдоо чыгарып атышат. Азыр ар биринин укугу биз колдоо, бул законду колдобойбуз деп атат. Иншалла бул өтпөйт. Кудайым болсо өтпөйт. Иншалла дуа кылып турабыз мусулмандар. Иншалла бирөөлөр бизге мындай ыплас ишин ишке ашыра албайт, Кудайым буйрса.